өздөрүнө тике карабайт, ийкемдүү болуш керек. Бир кыз эсин жоготуп кулап калган ошол жерде. Эмне ачка беле? Кыздар атыржыттан баш керек. Ар кандай кептерде айтылган ушул улуттук формалары боюнча. Ал сүрөттөгү кандайдыр бир деңгээлде баягы өзүнүн ролун ойноп кетти да, жакшы маанайдачы. Аралык иш-чараларга келген делегацияларды өлкө башчыларын колуна боорсок, гүл кармап тосуп алган кыздар көпчүлүктү суктандырып келет. Дал бүгүн ошол кыздардын жумушу деги эле жумуштагы эреже талаптары тууралуу кененирээк сүйлөшөбүз. Өзүңүздөр көргөндөй биз унаа ичинде мезгилде эми аталышындагы берүүбүздө бүгүнкү конокторубузду тааныштырып кетейин. Дизайнер, активист, кийим боюнча сүрөтчү Назира Бегим жана артыбызда отурган сулуу айымдар, модель кыздар Элиза жана Кундуз. Саламатсызбы? Манайыңыздар кандай? Жакшы. Абдан жакшы. Мына өзүңүздөр көргөндөй биз Назира эжени азыр жумушунан үйүнө жеткиргенче кеп кылабыз десек болот. Алгачкы эле суроом мындай болсун. Ушул мына өлкө башчыларын тосуп алган кыздарды кандай кабыл аласыздар? Кандай тартипте? Ошол боюнча айтып берсеңиз. Тандоо боюнча. Негизи буга чейин мен өзүмдүн баягы эл аралык деңгээлдеги мода көргөзмөсүн өткөрүп келгенде атайын баягы кыздарды кастинг аркылуу тандап алат элек. Анан жыл сайын баягы эми кастинг бир жылда 3 жолу ушундай кастинг өткөрүп кыздарды тандат элек. Анан кийин бизге ушундай сунуш түштү. Чоң ушундай делегацияларды өлкө башчыларын тоз бергиле, аларды кийинткиле, мындай өзгөчөлүк болсун депчи, жаңы нерсе киргизели дегенден мен бул жака аябай карап, ошо менде ошо показдарда жүргөн кыздарды байкап баштадым. Баардыгы баягы маалыматтарды алып дегендей текшерип, бир гана басканы келбет эмес, мен үчүн арт жагыда дагы мындай орусча айтканда репутация деп коет, ошол нерсе дагы маанилүү болчу. Ошентип кыздарды тандап алганмын. Анан сөзсүз сырткы келбети, бою дагы талапка жооп бериш керек. Сырткы келбети, бою сөзсүз бирдей болуш керек, ою дагы бирдей болуш керек дегендей себеби биздеги иш бул жеңил эмес. Баягы сахнанын артында деп коет го, ушундай иштер сахнага чыкканда жылтырап, мындай жеңил көрүнөт да. Ал эми бул иштин арты протокол менен иштөө, бул абдан оор. Бул нерсеге даярданганга эле мындай кеминде 10 күн кетет. Ошон үчүн баягы ар бир биз баягы кыздардын тырмагынан, чачтарынан, боенгонунан өтө ушунчалык кылдаттык менен иштейбиз да. Мына кыздардын тырмагына чейин деп айтып калбадыңызбы? Негизи эле кыздар кандай эрежелерди сакташ керек? Баягы президенттердин көзүнө тике карабаш керек деген сыяктуу. Ооба, ал сөзсүз эрежелердин эң биринчиси ошол келген делегаттардын негизи эле бир гана өлкө башчысы эмес, ошо келген делегаттарды тозгон болсок, көздөрүнө тике карабайт, ийкемдүү болуш керек, бир аз ийилип туруш керек дегендей. Жылмайып туруш керек. Жылмайып туруш керек сөзсүз түрдө, бирок аябай мындай аябай күлүү эмес, билей бериш керек. Мындай мыйыгынан деп коет го кыргызда. Анан эми ошол боорсокту алып чыкканга чейинки процесс, бул жакта эгерде ар бир өлкөдөн делегация келсе, ошол өлкөнүн медиктери келет, протокол келет. Алар да келип, ошо кыздарды берип аткан боорсоктун өтө бир сыйра текшерүүдөн өткөрүшөт. Сөзсүз ошол боорсокту сунуп атканда кыздар атыржыттан баш керек. Крем сүйкөмбөш керек. Демек атыр дагы себенбеш керек. Атыр дагы себенбеш керек. Өзүнүн табиятын берилген эле жакшынакай эле турпаты менен туруш керек. Тырмактарын аябай боелбош керек. Боелгондо дагы өтө мындай кызыл, өтө ачык өңдөр менен боелбошу керек да. Ошол ушундай шарттар каралат. Анан ар бир эле тосуп алууда ушул ар башка улуттук кийимдерди кийген мен байкайм да. Анан бирок бул кыздар боюнча баягы ар кандай кептерде айтылган ушул улуттук формалары боюнча айрымдары баягы улуттук колоритке туура келет десе, айрымдары терс көз карашта болгон, баягы башына чейин асылганчы.
Ошого кандай комментарий бересиз? Негизинен дизайнерлер менен иштешесиздерби? Канча дизайнер менен иштешесиз? Баарын өзүңүз көзөмөлдөйсүз да? Көзөмөлдөгөн бул менде турат менин милдетим да. Ал эми мен иштегенде мен баардык дизайнерлерди чакырамын, ачык эле айтам, себеби менде атайын дизайнерлердин базасы бар. Азыр баягы Санарип жашоо дегенде WhatsAppта биздин группабыз бар. Ошол жакка мен айтамын, кимде жаңы коллекция болсо көрсөттүңүздөр. Бирок сөзсүз түрдө баягы улуттук салттуу кийим бир элементтерин болбосо камтыш керек деймин. Көрөмүн, эгерде менин талабыма, ошол келе турган делегациянын талабына, боло турган иш-чаранын талабына ылайык келсе, мен тандап алам. Ал эми протоколдо бизде 6 модель уже катталган. Ошонун 4-төө кээде негизги болсо, 2-өө запас болуп калат. 2-өө негизги болсо, 2-өө запас болуп калат. Ушундай себеби биз тосуп атканда аэропортто ар кандай нерселер болуп кетиши мүмкүн да. Ал эми кийим боюнча сын пикирлерге, кыздар боюнча сын пикирлер Кудайга шүгүр айтылган жок, айтылбайт деп ишенем, себеби мен кыздарымды аябай жакшы тарбиялайм. Абай айтылса да жакшы пикирлер болуп жүрөт, аябай элече кийип чыккан, аябай жакшы комментарийлер келген да. Ооба, ал эми кыздардын кийимдери болсо, бул биздеги бар кийимдер. Биздин салттуу эле кийимдер болгону мен ошо таң калганым биздин элдерге баягы маалымат жагынан ошо 19-чу кылымдын кийими менен эле чектелип калган да. 19-чу кылымдын маданияты менен үрп адаты менен чектелип калган. А кыргыз ага чейин жашаган да, ошого чейин биздин кийимдер болгон. Мисалычы салттуу кийимдерибиз көп. Кыргызда 40 болсо 40 түрлүү кийим болгон э. Ошол нерсенин баардыгын шайкеш кылып заманга бапташтырып эч бир нерсесин бузбай жөн гана көрсөтүп атабыз. Ал биз чыгарган кийимдин баары бар нерселер. Булар мен баягы айткандай арабтын кийимин же африканын кийимин алып келип чаптап койгон жокмун. Бул бар нерсе. Болгону заманбап стилде. Болгону бир аз заманбап стилде кичине өзгөрүү кирген. Ал жерде деле заманбап деле нерсе жок. Бирок баягы заманбаптай көрүнөт да эми жаңы нерсе да. Бул биздин эле салттуу улуттук кийимдерибиз күнүмдүк жашоодо деле кийсе болот. Ал эми сөзсүз түрдө мен даярдаган кийимдер 5-6 вариантта протоколдо өтөт көзөмөлүндө. Ар бир кийимди сөзсүз түрдө баягы сүрөттөп презентация деп коет э сүрөттөп тааныштырып андан кийин уруксат бергенде гана биз сыртка баягы тосуп алууга чыгарабыз. Антпесе мындай мен өзүм билемди кылып каалаган кийимди чыгарам. Демек баардык нерсе ошол протоколдун негизинде. Себеби ар бир мамлекет келгенде мисалы ошол мамлекеттин кандайдыр бир маданиятына же болбосо бир адатына шайкеш келиш керек болуп калат да. Анан ошого биз шайкеш гана келтиребиз. Мисалы бизге Катардын эмири келди да, ошондо мен сурадым протоколдон, эмне кандай кылыш керек, кандай максатта кылайын десем, ошол Катар мамлекети менен Кыргызстандын желегин өңдөрүн окшоштур деди. Кийимге түшүрүш керек. Кийимге түшүрүш керек. Ушу кийим аркылуу ошол себеби алар бизге Кыргызстанга биринчи жолу келип атат. Мен дагы айтат элем, кийим бизде аябай чоң саясат. Кийим бул чоң ролду ойнойт жашоо. Мындай жөнөкөй жашоодо деле айтылат го, баягы кийимине карап тососуң деген сыяктуу э жеңил желпи сөздөр. А негизи мындай чоң иш чараларда кийим дагы чоң саясат. Негизи эле жалпы көргөзмө, мода көргөзмөсүн өткөргөндө дагы ошол показдардын ачылышы, жабылышы да чоң ролду ойнойт да, бул да чоң саясат. Анан кийин ушундай ар бир иш чарада ар бир делегациянын тосууда бизде ушундай максаттар турат. Анан мен ошол келе турган мамлекетти изилдейм, кайсы өңдү ал мамлекетке тиешелүү эмес, кайсы өңдү жактырбайт мисалы, кайсы өңдү жакшы көрүшөт, бүт баардыгын изилдеп келип отуруп анан ошону биздин кийимге салып ошол өңдөрдү андан кийин биз уже чыгарабыз. Ушу айткандай баягы кийим өтө маанилүү нерсе. Анан ошол элечек кийип кыргыздын сонун бир формалары менен чыккан учурлар дагы аябай интернет желесине тараганда жакшы комментарийлер кеткен. Ошондо биз канча бир 12 же 6 президент келгенде тозгонбуз да. Ошондо эмнени көрсөтөбүз деп атканда эмне салттуулукту көрсөткүлө деген. Мен ошо салттуу кийимдерибизди бир аз заманга бапташтырып эми көрсөткөм, аябай чыккан. Ал ошол кийимдер тууралуу ошол сүрөттөр менен Россиянын Госдумасынын депутаты дагы аябай мактап чыккан. Биз үчүн аябай. Эми кыздардын ошо кийимдери, биз даярдаган кийимдер, кыздардын сүрөттөрү кайсы мамлекеттин өлкө башчысы келбесин, президенти келбесин, ошолордун баягы официалдуу баракчаларында турат да. Көрүп алып баягы сүйүнөрүбүз. Эң негизги маанилүү деген массалык маалымат каражаттарында биринчи барагында ошол сүрөттөр турат да. Бул эми чоң сыймык деп ойлойм. Биздин да эсибизде ошол учурда чындыгында өзүбүз да чыгарганбыз, өзүбүз да суктанганбыз. Чындыгында биздин өлкө үчүн бул чоң
жетишкендик чоң сыймык десек да болот да. Анан жогоруда айтып калганыңызбы, алты негизи канча протокол менен канча кыз бар, модель канча кыз бар? Негизи модель кыздардан менде уже 50 жакын кыздар бар, эң жалпычы. Себеби аябай чоң масштабдуу иш-чара болгондо, мисалы көлдө ошол саммит өткөндө ошол 50 кыз, 40 кыз дагы керек болуп калышы мүмкүн да. Ал эми мындай аэропортторду, конокторду тосууда 6 кыз бар. Негизгилер 6 бар. Ошонун эми келген адамдын санына жараша болот. Кээде 4 негизги болот, 2 баягы орусча айтканда запас болуп калат, э? Кээде 2 негизги. Запас дегенибиз эми аэропортто бизде кээде тосууда аябай кызыктуу окуялар көп болот. Ошо жайында бир жолу көлдө тосуп атканда бир кызыбыз эстүн жоготуп кулап калган ошол жерде. Эмнеге ачкан эле? Бая аябай кээде коркуп кетишет. Толкунданат. Кээ бир моделдер бар, тамак ичпей коет чындыгында. Анан жаан талашып, анын эсине келтирсек кайра кулап калып, ушундай форс-мажор деп коет, э? Дагы бир ошо тосуп алууда, анда как раз Азербайжандын президенти келип атканда, ошондо 4 кыз болчу, 2 запаста эле. Ошондо бир кызыбыз, мен айттым да дайымачы, эртең мондай көйнөк кийилет, бут кийимдериңерди. Негизи бизде эме боюнча, шарт боюнча кара, анан бежевый, э, мындай туфли кийиш керек. Ачык түстөгү 2 бут кийим болуш керек, сөзсүз. Тоң куйган эмес, лодочка деп коебуз, э, мындай аккуратный, жакшынакай. Ошондой болуш керек деп айтабыз да. Анан сөзсүз протоколдук моделдер мен кара дегенде карасын алып келет, берки ачык өңүн дегенде ачык өңүн алып келет. Анан мен жакшы эле айтканмын. Бут кийимгер ачык өңдө болуш керек, төрт өңөрдүкү десем, именно ошол биринчи алгачкы баягы негизги болуп чыга турган кыз кара бут кийим алып келген экен. Ошо кара бут кийимдин айынан чыкпай калган алчы. Ушундай аябай протоколдун өзүнүн талаптары өтө катуу. Анан берки запастагы 2 кыз чыгып калган. Аябай ыйлашып ошол жерди ызаланып анан айттым. Мен башында шарттарды түшүндүргөм, билесиздер, биринчи жолу тосуп аткан жоксуңар. Ошондуктан ушундай нерселерди кылабыз деп. Анан кээде ошондой баягы жылдыз болуп өзүн сезип кетпеген ушул 2 эле кызым болсо керек. Меникиси аябай көп кыздарды тарбияладым. Анан ошонун арасында тилекке каршы жылдыз болуп кеткендер бар, э, мындай. Сиздин кеңештериңизди айрым учурда укпай койгондо, айрым эмес, такыр эле укпай, такыр тескери басып кеткендер бар. Мен аларды кандай ата-энесинин колунан алсам, ошондой салып беремин да. Мынакей кандай эметсеңер, мынакей мен ошондой берип атам. Бирок экинчи менин көзүмө көрүнбөсүн деп мындай катуу эле айтам. Андан сырткары башка баягы мода жумалыктарда, показдарда ошол жака дагы такыр чыгарбаганга аракет кылам. Себеби ал кыздар баягы андай нерсеге укугун жоготуп алат да. Ошол ошондуктан биякта тарбия талапта өтө күчтүү, катуу. Өзүбүз ар бир текшерүүдөн өтсөк дагы, ар бир делегация келген сайын 100 жолу текшерүүдөн өтөбүз бардык жерден. Чындыгында баягы модель болуп ушундай президенттерди тосуп алуу боюнча көп эле кыздар кызыкса керек. Аябай көп кыздарга дагы көп жазышат, бул кыздарга көп жазат. Айтып калдыбы? Эми көп сурашат депчи. Кантип силердин командага кошулса болот деп анан айтам, менин алдыман өтсөңөр, менин сыныман өтсөңөр, мен бардыгын үйрөтөм, бардык шартты түз бергенге аракет кылам. Болгону ошону татыктуу, э, өзүнүн орду менен маданияттуу жакшынакай кылып алып кетиш өзүңөрдөн дейм да. Тилекке каршы көбү ал нерсени көтөрөбүз. Эл башчыларын элечек кийип тосуп алган кыздар эсиңиздерде болуш керек. Бул кыздардын сүрөтү интернет желесине тарап жакшы пикирлерди жараткан десек болот. Мына дал ошол Элиза жана Кундуз аттуу кыздар менин жанымда. Чакырып алайын. Саламатсыздарбы? Маанайыңыздар кандай? Чындыгында өтө сонун кийинип келипсиздер. Бүгүн дагы алгач таанышып алалы. Жүрүңүздөр, бул жакка отуруп алалы. Анан сиздер менен жакындан таанышалы. Бул жакка өтүп кетсеңиз, мен ортоңуздарга отуруп алайын. Жанымдагы сулуу айымдарга дейинчи, чындыгында көпчүлүгү суктанышат. Жана бул жумушка кантип кирип калган деги эле өздөрүнө көп кызыгышып, өздөрүнүн баракчаларына дагы аябай көп билдирүүлөр келет экен. Анан азыр жакындан таанышып алалы. Айта кетсеңиз, өзүңүз жөнүндө, кайсыл жактан болосуз, канча жаштасыз?
Менин атым Кундуз, 19 жаштамын, Казы Диканбаев атындагы дипломатиялык академиянын 3-чү курсунда окуйм. Өзүм Көлдөн болом, апам Токмоктон. Көлдүн Саруу айылынан болобуз. Студентсиз ошондо учурда. Ооба. Андан тышкары модель тармагында эмгектенгениме 1 жыл болуп калды. 1-чү курста окуп жүргөндө модельдик агенттикке баргам. Кантип өтүп калдыңыз эле ошол боюнча да кошумчалап кетсеңиз? Негизи кыялыңыз беле? Ооба, кыялым болчу. Ошо Инстаграмдан рекламадан көрүп калдым, кастинг болот деп. Ошол кастингге барып өтүп кеттим. Жана ошондо эле обучениясын өтүп, анан модель болуп калдым. Жакшы. Ал эми жанымдагы Элизайым, сизге дагы ушул эле суроо болсун. Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Саламатсыздарбы, менин атым Элиза, 18 жаштамын. Азыркы учурда Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук Университетинин 1-чү курсунда окуйм. Международные отношения факультетинде. Өзүм Нарындан болом, апам Көлдөн болот. Жакшы. Модель тармагына кантип кирип калдыңыз, ошол боюнча да айта кетсеңиз. Кундуз айтып кеткендей, экөөбүздүн эмебиз окшош болуптур. Окуш кирип окуяларыбыз окшош болуптур. Бир жыл мурун ошондой эле мен моделдик агентине барып, ал жактан да окууну өтүп, модель болуп, андан кийин Кундуз экөөбүз таанышып, Назире эже менен да таанышып, ошентип өтүп кеткенбиз. Кыялыңыз беле негизи? Ооба, кыялым болчу. Үйдөгүлөр мындай каршы болгон жокпу, колдодубу сизди? Ооба, үйдөгүлөр колдоду. Кундуз Элиза менен дагы жакындан таанышып алдык. Айтып калбадыңыздарбы, ушул модель тармагында 1 жылдан ашык иштеп калдык депчи. Анан көбүнө да кызык болуп жатса керек. Негизи 1 жыл аралыгында канча өлкөнүн эл башчыларын тосуп алдыңыздар? 1 жылдын ичинде биз 14-кө жакын президентти тоздук. Ошондой эле элчилерди жана премьер-министрлерди тоздук. Ошондой эле биздин президентке официалдуу түрдө келген коноктордун баарын тозууга биз чыгабыз. Боорсок кармап алып, гүлдү кармап алып, сиздер ушундай сонун форма менен чыгып, чындыгында көпчүлүктү суктандырып келесиздер. Анан алгачкы ушул эсиңиздеби, алгачкы кайсыл өлкөнүн президентин тоспонуңуздар? Ал күн баягы башкача эсиңизде калса керек, толкундангансыз балким? Эң биринчи жолу Ысык Көлдө Манас аэропортунда Кытай мамлекетинин делегациясын тоздук. Андан кийин эң биринчи эл башчысы бул Катар мамлекетинин эмири болгон. Ошол баягы элечек кийип тоскон ошол учурда, э? Ооба. Анан мына интернет желесине дагы аябай ошол сүрөтүңүздөр тарап кетти да. Мына Элиза айым менен Кундуз айымдын элечек кийип, кыргыздын сонун бир формасын кийип түшкөн сүрөттөрүңүздөр аябай тарады дагы. Жакшы пикирлер келди. Ошондо кандай нерсе эмоциялар болду өзүңүздөчү? Чынында эле аябай сүйүндүк, анткени буга чейин биздин сүрөттөрүбүз анчалык интернетке тараган эмес. Биздин тааныштарыбыз ошо сүрөттөрдү жөнөтүп, бир туугандарым ошо жөнөтүп аябай жылуу сөздөрүн көп айтышты. Ошондой эле азыр көчөдө көп таанып калышты. Ага элечек кийген сизге да жакты демек? Ооба, мага жакты аябай. Жакшы. Элиза айым, сизде кандай учурлар болду бир жыл аралыгында? Былтыр күзүндө чоң саммит болгон, ошол кез аябай эсимде калыптыр. Аэропортто 3-4 күн конуп калган учурларыбыз болгон. Мен бул жумушумду аябай сүйгөн үчүн андай кыйынчылыктар деле билинбейт. Аябай кызыктуу учурлар болот бизде. Жөнөкөйлүк, мен өзүм аябай жөнөкөйлүктү жакшы көрөм. Анан кыздарды дагы айтам, жөнөкөй болгула. Биз президенттерди тозобуз деп эле моун деп эле жок, мен деген кымбат ресторанга барып, кымбат машинага отура эмес, бас арзанына отурабыз, арзан тамак жейбиз. Жөнөкөй персонал менен сүйлөшүп, баардыгына бирдей мамиле кылгыла деп мен өзүм баягы багыт берип турам. Аябай кээде убагы келсе тарбиялайм, урушам, ошону түшүнүп, ошол баардык нерсеге баягы мага колума кол, бутума бут болуп, эже сиңдидей кээде эне кыздай болуп, уже баягы жытыбыз да бири бирибизге сиңишип калган да. Ошо көз караштан түшүнөсүздөрбү? Көз караштан билишет, кандай суроо бериш керек билишет. Кээде жаңы кыздар кошулуп калганда
алар аябай көп нерсени сурагысы келип, өзүн аябай активдүү көрсөткүсү келип ушинтип башташат. Анан кыздар билет да, мен кечин кайсы суроону жаман көрөм, кандай нерселерди жаман көрөм, анан булар акырын айтып турушат. Сен ал суроону бербе, улам-улам айта бербе депчи. Себеби иштеп аткан, биз иштеп аткандан кийин мээ менен иштейбиз да. Анан мен жөн эле мынтип жалжактап жүрө эле иштей бербейм. Ал нерсеге мен аябай жан дүйнөм менен берилем. Ошол убакта мага эч ким тоскоол болбош керек. А кыздар бүт менин маанайымды да билишет, ар бир көз карашымды билет, жана сиз айткандай анан ошого жараша бардык баягы убагында так аткарышат. Бир жылдан ашык убакыт болуп калыптыр негизи иштешкенге. Бир жыл уже эки негизи иштеш баштаганыбызга кыздар менен эки жарым жылдай болду. Ал эми бул багытта ушул кыздар менен, себеби буга чейин көп кыздар менен иштештим. Ал эми аябай көпкө чейин иштешип кармалып келаткан ушул кыздар менен. Жакшы. Кыздарыңызды бирок жакшы эле тарбиялап жатсыз. Байкадык биз дагы. Анан көпчүлүк эле биздин көрүүчүлөрүбүзгө так кызык болуш керек. Ушул тармакта иштеп жаткандан кийин акча каражаттары кандай болот, төлөнөт да? Ал сөзсүз түрдө баягы эмгек акы берилет. Эми бул мамлекеттик чоң иш чара болуп атат. Кээде мен кыздарга мындай өзүм мисалы жана спортсмендерди тоздук да, олимпиадада келген спортсмендерди чам мен айттым, биз ат туш эле мындай чын жүрөктөн өзүбүз эле тозолчу ошолорду, сыймыгыбыз го. Анан кыздарга да айттым, биз акча албайбыз, жөн гана барып жакшынакай тозуп спортчуларыбызды тозуп алалы жакшы маанай менен деп ушундай кээде өзүбүз дагы сунуштаган баягы бул нерсе өзүбүз үчүн дагы жакшы да. Анан такыр эле мен ушул ишти кылып атам, менден башка эч ким жок экен деп баягы бааны көтөрүп же мурдумду чүйрүтүп мондай кылгыла деп талаптарды койбойм. Канчалык ошон чоң даража келе берсе ошончолук жөнөкөй болууга умтулабыз биз. Ошончолук баягы ошончолук жер менен жүргөнгөчү. Бул эми протоколдун иши, бул жөн эле жыйырга барып келиш эмес. Бул жакта кээде эмне кыздар билет, эки күн үч күндөп түндөп аэропортто түнөгөн күндөрүбүз болгон. Жамгырда калабыз э. Баягы эң эмебиз эмеде Рухордо да болчу э. Рухордодо көчөдө калып калганбыз биз. Бешөөбүз Рухордонун астында кийимдерибизди жайып алып биз анан отурсак мышык иттер келип атпайбы бизгечи. Түн эле. Түн болуп биз Бишкекке чыгышыбыз керек болуп калды. Анан тилекке каршы кайсы иш чарада эле унутуп калдым. Анан пицца заказ кылып ошол жерден ошо тегерегибизди үт мышыкка дагы берип анан көлгө чыгып кеткен, ой Бишкекке чыгып кеткенбиз да. Ну эми ар кандай ситуация болот, бирок ошонун баардыгына сабырдуулук менен э, чыдамкайлык менен көңүл бөлүп жылмайып мамиле кылып ошентип эри шаркак болсо баягы иш дагы алдыга жылат экен, ойлогон максатыңа да жетет экенсиң. Мындай баардык нерсе и мындай сабак болот экен, опыт деп коет э, бышат экенсиң да баардык нерсеге. Анан кийинки иштери жеңил болуп калат экен. Биз ошол нерсеге быштык. Азыр биз үчүн кээде протоколдогу жигиттер, балдар бизди көргөндө а все силер өзүңөр кылат экенсиңер деп калат. Болду, силер барсыңар, биз ишенебиз дейт. А мурун ар бир кадамыбызды, күлүүбүздү баарын айтып ушинтип аябай эметип турчу. А биз болсо азыр өзүбүз эле билип, өзүбүз кыйтып жасап коебуз баарын. Демек ар бир ишти кылдаттык менен иштейт экенсиздер да? Ооба, ошол нерсеге көндүк. Жакшы. Анан баягы кыздар сыпсылуу кылып эле кыздарды чыгарып каласыздар да, ал ортодон жигиттерди дагы чыгарып калып аябай кызык болгон да бизге ошолор. Ошолор боюнча айтсаңыз. Ооба, негизи комментарийлердечи баягы соц тармактарга чыкканда көбү айтат да, биз кыздардын чыгышына каршыбыз, эмнеге чыгат депчи. Неге эле кыздар чыгат деп. Бирок эми протокол дагы бул биздин менталитет дагы да, кыздар менен кыздардын колунан даам татып кетиш керек да. Бул жакшы маанайда, жакшы максатта, ой тилекте, себеби кыз бул эне э. Анан кийин бир эки ушундай бир жагдай болуп калды. Жамгыр жаап аткан, суук болчу. Анан ошол кезде баягы өлкө башчылары келип калды да, Белоруссиянын президенти келди, ушундай келип калышып анан жамгыр төгүп борсоктор да суу болуп калат да. Анан эмне кылабыз, эмне кылабыз деп анан жигиттерди кийинтип чыгарабыз деген маселе туулду. Анан мен айттым, жигиттерди кийинтип чыгарбай эле, тиякта гвардиянын балдары бар, жигиттер чыкыйган балдар бар, ошолорго зонтик карматып эки кызга карматып коелу. Ошондо бул мааниси дагы жакшы. А бирок кандай сонун кетти ошол нерсе. Ооба, ооба. Жоокерлер баягы коргоп аял затын, себеби акыркы убакта бизде аял ишиге болгон зордук зомбулук көбөйүп кетти э. Ал сүрөт дагы кандайдыр бир деңгээлде баягы
өзүн ролун ойноп кетти да, жакшы маанайдачы. Ошол бул нерсенин бардыгы форс-мажорный ситуация деп коет. Ошол жерде ошол убакта чечиш керек болуп калат да. Ошол нерсеге даяр дагы болушу керек. Бир айласын таба калыш керек. Таба калыш керек да. Баягы ошон үчүн мен ар дайым запас менен жүрөм да. Кийим алсам дагы запас менен жүрөм, ийне алсам дагы запас менен жүрөм, ойлосом дагы ошо оюмдун запасы дагы бар. Негизи бул жумушту мен аябай жакшы көрөм. Ушундай ыраазы болуп, бардык нерсеге кайыл болуп, мындай азабына деле, суугуна деле, ысыгына деле чыдап эле ушундай сонун маанайды жасап алабыз да. Бул эми биздин маанай. Эгерде капа болуп эле нерв боло берсең ал оюңда ишке ашпайт, тоскоолдо болот дегендей. Ошондуктан баягы азыркы учурда мамлекетибиз жаңы багытка кетип баратат, бир жакшы жагынан өнүгүп атканда бул нерсени биз жакшы маанай менен кабыл алып, жакшы маанайды тартуулаганды да билишибиз керек. Ошо мен ойлойм да, ушу жасаган ишибизден баягы коомчулукка, аудиторияга кетет да ошол нерсечи. Анан ошол үчүн кичинекей бир нерсе болсо дагы ушуну чын жүрөктөн жасаганга аракет кылабыз. Даярбыз дайым, аманчылык болсо жасай беребиз дегендей. Анан силерге да ыраазычылык билдиргим келет. Ушундай жакшы маанайдагы сонун маек курганыңыздарга ийгилик каалайм. Берүүбүз өтө бир кызыктуу, эксклюзивдүү десем дагы болот да. Көпчүлүгү да кызык жарата алдык окшойт. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй унаа ичинде мезгилдеме аталышындагы берүүбүздү дагы жыйынтыктагана калдык. Бүгүнкү берүүбүздүн коноктору дизайнер, коомдук активист Назира Бегим болду жана артыбызда отурган модель кыздар Элиза жана Кундуз болду. Биз кийинки берүүлөрүбүздөн көрүшкөнчө аман болуңуздар.